ошондой эле куранда дагы лукман лукман деген даанышман адам болгон ошол адам баласына өзүнүн осуятын айтып аткан болот карасаңр эми ошол эң жакын адамына өзүнүн баласына осуятын айтып атканда мындай пайдасыз эле нерсени айтабы караса аллах таала муну даанышмандыгын тастыктаган ошол адам эмне деп айтат й эй балам аллахка ширк келтирбе дейт аллахка ширк кошпо акыйкатта ширк бул эң чоң зулумдук дейт бул баласын тарбиялап жатып ушуну айтып жатат эми бүгүнкү күнү ата энелер качан гана качан угуп жүрөбүз балдардын айтып атканын э балам ширк кыла көрбө аллахка ширк кыла көрбө бул дүйнөдө акырет бактысыз болуп каласың деп айтканын качан угуп жүрөбүз да а бирок баарыбыз биз мусулманбыз деп жүрөбүз бирок качан кайдан угуп жүрөбүз ата энеге келип туруп баласына айтып атканын э балам ширк кыла көрбө ширк бул нерсе мындай нерсе булардан алыс бол бі. деп жана биз айттык исламдагы эң алгачкы тыюу салуу бул ширктен сакталуу болот экен ошондой эле эң акыркы ең ақырқы қайтара тұрған нәрсе дагы ширк аллах таала куранда айтат силер көрдүңөрбү яқубқа яқуб алейхисаламга өлім келгенде силер ошону көрдүңөрбү дейт бакара сүрөсүндө аллах таала айтат жана ал балдарына айтты мына яқуб алейхи саламдын он эки баласы болгон алардын арасында юсуф алейхисалам юсуф алейхисалам жана он эки баласын элестеттиңерби мына яқуб алейхи салам жатқан болады мына өлүмдүн астында болгон ошол учурда акыркы осуятын айткан айтканы анан балдарын чогултат балдарын чогултуп эң акыркы осуятын айтканаат эми суроо акыркы сөзүн айтып атат аллахтын пайгамбары мындай маанилүү эмес жөнөкөй эле нерселерди айтабы жок эң башкы нерсени айтат эң башкы нерсени айтканы жатат эмне деп айтат дейт менден кийин кимге сыйынасыңар дейт якуб алейхисалам буга чейин өзүнүн балдарын аллахка сыйынууга чакырган эмес беле буга чейин дагы чакырып жүргөн жана өлүмдүн аягында дагы төшөктө жатып дагы эмне деп атат менден кийин кимге сыйынып кетесиңер деп атат менден кийин кимге ибадат кылып кетесиңер дейт анткени якуб алейхисалам билген да эгерде балдары аллахка ширк келтирбей жалгыз аллахтын өзүнө ибадат кылып жашашкан болсо анда эч кандай жамандык болбойт анда балдары менен баардык нерсе жакшы эле болот ошону билип аларга эң башкы нерсени ошол өлүмдүн алдында төшөктө жатып эң башкы нерсеге көңүл буруп ошол нерсеге чакырып жатат уақытта дагы аягына қалды калды ақырқы ақырқы айтып айтып жүр аят қалған калган иншалла иншала сабақта өтеді өтөлү мына ақырқы бұл айтып кетүүчү нерсе біз айттык бұл ширк ең чоң өкініштің себебі деп айттык э бұл дүние жана акыреттеги өкінішке алып бара турчу адам адамдың ең чоң бақытсыздығын алып бара тұрған нерсе деп айттык э ширк бұға буга далил кайсы буга далил аллах таала шуара сурасына айтады жақсы кичине узунураак аяттар жакшы көңүл буру турсаңар аллах таала айтат Вабур жаханнам тозоқ адашкандарга анық болып көрүнөт дейт мына адашкан адамдар ошо күнөөкөр адашкан қапырлар ошол күнү ширк кылып жүргөндөр қиямат күні өзүнүн көз алдында тозокту көрүшөт жана түшүнүшөт ошол жака барып каларын анан айтат аллах таала жана аларга айтылат дейт ошолорго айтылат силер ибадат кылып жүргөндөрүңөр кайда силер аларга сыйынып жүргөндөрүңөр ошолор силердин кудайларыңар кана дейт алар кайда ми аллахтан башка аларга Алар силерге жардам берип жатабы же өздөрүнө да жардам берип атабыжанаал айтат жана алар ошолор ыргытылышат ошол жаққа, тозокко алар жана адашкандар адашкандар жана ошолордун кудайлары баарысы бирге чогултулуп эмне тозокко ыргытылат важду ди иблис аджмаун яна ошондой эле иблистин шайтандын бардык аскери бардык тозуккаргатылат. каулу ва хум фиха яхтасимун жана алар ошон баарысы тозукту. Алар бири-бири менен талашып, тартышып, анан бири-бирине айтышат. Ошондо айтат: таллахи ин кунна ла фи мубин из нусавикум рубб уль аалами. Аллахка касам биз чын ыгы анык адашууда болгонбуз. Качан биз ааламдардын роббисине силерди теңдеш кылып жүргөндө дейт ошо ошол күнү кимдерге ибадат кылган болсо аларга ибадат кылып жүргөндөр аларга кайрылып айтышат мына аллахка касам биз чыныгы анык адашууда болгон экенбиз качан силерди ааламдардын роббисине теңдеш кылганыбызда дейт ошол күнү мына өкүнүп биз ошондо аллахка ширк кылып силерди шерик кылып жүргөн экенбиз а силер бизге даг пайда бере албай атасыңар өзүңөргө да пайда бере албай атасыңар деп айтыши Bunu kör çöndörü uzkına adıştırdı. Fama <laughs> lana min şafi'in. Bizde hiç kanday şapatçılar uzak bulacak. Vela sadiqin hamin. Jan uşan dayla, hiç kanday bizge boru kere boru turgan. Bizde hiç kanday dosu ustağı jok. Falau anna lana kırratan fanakuna minel mu'minin. Eğer de bizde dağı mümkücülük boru turgan bolso, eğer de bizde mümkücülük bolsa biz sözsüz momundardan boru tülek deydi. İnne fi dhalika la ayata ve ma kana aktaruhu mu'minin. Jana bu nesilerde çınığı ayatlar var. Daliller var. бирок алардын көбүнчөсү момун болбойт дейт рахим жана чындыгында сенин роббиң ал ал азиз жана ар рахим дейт ал кудуреттүү жана ал мээримдүү дейт жана иншаллах кийинки сабакта улантабыз э